Салам, достор! Силер менен мен, Сыймык, жана бүгүнкү видеомо кош келипсиздер. Ал эми бүгүн мен силерге өзүм жасаган жана өзүм колдонуп жүргөн кыргыз тилиндеги футаждарды беремен. Ал эми футаж деп мына мындай экраныңарда тургандай «Лайк бас, каналга каттал» же болбосо «Ссылка описанияда» деген сөздөрдүн 4-5 секундалык анимациясы. Ал эми футаждарды бул видеонун описаниясынан же болбосо комментарийинен көчүрүп алсаңар болот. Бирок ал жакта беш ссылка турат, алардын төртөөсү ар бир футажды бирден көчүрүүгө, ал эми бешинчиси бир пак. Ал эми ал пакта ошол төрт футаждардын баары бар. Эгерде пакты ачканды билсеңер, ошол пакты эле көчүрүп алууну сунуштайм. Жана дагы силер футаждарды колдонгонду билет болушуңар керек деген ойдомун. Эң башкысы, менин эмгегимди баалап, каналга катталып, видеого лайк басып коюңуздар. Эгерде бул видео 45 лайк чогулта алса, анда мен силерге могундай мен мурун колдонуп жүргөндөй превьюну кантип жасаса болоорун үйрөтөм. Ошондуктан ал видео чыгабы же чыкпайбы, баардыгы силердин колуңарда. Эң башкысы, менин эмгегимди актап, бул видеого лайк басууну унутпаңыздар. Ал эми силер менен мен, Сыймык, болдум. Саламатта калыңыздар.